Каерде болсоңор да, Аллаху акбар. Жакшы жапкыла. Кара, судья. Судья. Калгандар, эй, бул мындай болот. Жогоруга ылдый болот. Эки жака. Жипке жок, тиеке жок. Жүрүп алгыла. Өзү 50 кило. Камера бар. Кийин келип тополоң кылбагыла, эй. Оң кулак, сол кулагы менен угуп алгыла любойун. Бирге бириң. Таза чапкыла, палбандар, таза. Жакшы ниет менен ушу укабыз дагы бала улду болоюн деп берип атат, эй. Көңүлгөндө эч атпагыла. Сөгүштөн чыгалы. Уруш жаңжалы жок, жакшынакай өткөрүп берейли, бирок жакшы баракет. Амин. Адеке. Судьянын айтканы болот. Калганын кызылдама. Эй, Иса! Кудай кааласа, улак башталды, туугандар. Мынакей, туугандар, азыр улактын болушунча кайнаган жеринен, жакшы жерлеринен тартып көрсөткөнгө аракет кылабыз, туугандар. Сиздер каналдан алыстабай, видеонун акырына чейин көргөнгө аракет кылыңыздар, туугандар. Колдон келишинче жакшы жерлерин тартканга аракет кылабыз, туугандар. Ушинтип, мынакей, биз өз видеобузду баштадык, туугандар. Мынакей, ортодогу палбандар, мынакей, нүкү палбан көк формада, сары болуп желкеси көрүнүп турат. Мен тааныгандардан ошо экен. Азыр палбан ашырды же кайсы палбан ашырды экен? Кайсы палбан ашырды? Ылдыйга өйдөгө ташталат деп атты эле. Кайсы палбан? Айда, палбан. Ташта, палбан. Биринчи улак, биринчи сорун. Мынакей, экинчи келе башталды. Кумаш палбан, Кумаш палбан. Сары кийимде, кызыл төбөтөй. Ай, жаныбардын боз ат сүзгөнүн кара, жаныбар келен ортосунда. Эмне болуп атат? Улак болду. Улак болуп атабы? Абулаштан таппай атам го. Абулаштан башка жок экен да. Бар. Сен аны полбон тааныйсыңбы? Тааныбайсың. Улак ала качып кетти болсо. А, она! А, она улак ала качып кетти. Кимге ашырып атты экен? Кайсы балбанда чыгат болду экен эми? А, жаныбар, кана, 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 кыз. Кайсы балбан? Азамат балбан. Улак катуу кайнап атат тамаша. Сонун улак болуп атат. Көтөрүлүп калды окшойт. Кайсы балбанда көтөрүлүп калды экен? Кайсы балбанда чыгат болду экен? Ошол жерге барып түшүрүп алыптыр. Көтөр, көтөр. Торпок бир көрүнүп, жана болуп калды. Ошо ортодо дардар болуп атат ошол жердечи. Улак деген мындай болсо мындай. Сал, сал, өзү жыгылып түшпөсө болду. Жерге түшүп калды. Жерге түшүп калды. Ал эми, ал балбан. Ала кой. Балбандар мынакей. Көтөр, Кумаш балбан көтөрүп калган экен. Ай, Кумаш чыгып калды го. Кайсы балбанга чыгып калды экен? Айда, балбан. Бул кайсы балбан болуп кетти мына? Бул Кумаш балбан. Кумаш балбанбы? Кимдин атында экен Кумаш балбан? Өзүмдүн. Кумаш балбан. Кумаш балбан салым жаратты мынакей. Сорунду алды Кумаш. Бата дуаны кылды азыр. Кумаш балбан. Ушундай балбан адам экен. Ат кимдики болду экен эмне ат? Сорумду алып бир жака жөнөдү бу. Каяка жөнөдү экен? Азыр көрөбүз да, шегесине берет бир болсо. Ат эсими эмес экен. Е, Муса аканики экен ат. Бербес, маралга түшпөсөр берейин. Муса аканын аты экен. Кой, жөнүнө кетейинчи. Арал ортодо ашырат азыр, эй. Балбаныма тийишпей тургула. Мынакей Муса аканын аты менен Кумаш балбан бир салым жаратты, туугандар. Кумаш балбан. Мына эмнеде экен өзү, эме дагы. Муса ака атын сатып атыптыр. Геран ортосунда араса кечти деп коюшуп атышат. Улак каяка кетип калды? Мокенден Азамат балбанга ашык болгон экен мынакей. Нурчик балбандын баласы Азамат Муса акеге алып барып ашып берди. Муса аке кетти го таштаган. Таштаң, Мусага таштаң. Ай, Азамат. Айда, Азамат, Нүкү палбан. Таза жерден алдым мынакей. Көк аттаса да алып өттү го экинчи номер. Экинчи номер зор алып өттү. Кумаштагы зор жерден арылып чыкты. Нүкү палбан келен ортосунда. Жаныбары көбө тур боруду эмес. Экинчи номер. Сейит Палман. Сонун жерден аякка да коюп. Gele калсырап атат, калсырап атат геле. Токмок биякта калып кетти. Кат чыгылды. Кат чыгылды, ат чыгылды. Палбандар, палбандар, ат чабыр алгандар. Солдарын баарынан үстүндө коюп жаткандар. Жыгылган ат эле ошентип жатабы. Сыргадап келе. Чыкты, чыкты, чыкты. Нөкө палбан да чыгыптыр мынакей. Сымпайлап отурат элем. Кел эм бузулду. Нөкө палбанбы? Үчүнчүсүн ашырып бир да. Гела зериктирип берип атат да, сен калет кайнаганда. Бун жакыныраак болгондо жакшы тартат эле. Ашырып берип койчу. Мындай дос болот. Достор сыйлашкан, ырдашкан деген достор ушулар экен да мынакей. Арал! Арал онлайн деген ашырсаң 1000 сом бар сага. Келе башталды келе. Күрөң сонун барат бул жаныбар. Жаныбар. Ана, ана, ана. Жок, ака, бычак жок эле. Сразу кесем дейсизби, ака? Азыр кызып турганда кесип койсо жакшы болот бирок аны. Жаныбарлары. Мусаке карап кой дейт. Мусаке келен ортосунда окшойт жамас. Эгер ашкайлай бер дейт. Арал качкан окшойт. Арал онлайн. Качпаптыр, башкага жетелеп атыптыр. Арал. Чыккан экен да жаныбар. Кайсы балбанбы? Балбан. Ана сага. Ака, көк атты мындай улактарга алып келбей атасызбы, ака? Арык болчу экен бирок, а? Ака, бычак эмес, лезвие алып келиш керек да, шыт этип кесип койгондо билинбей калат эле да. Кайнап атат го. Аны ушундай кыймылдабай турабы, ака, көк ат? Өткөндө Өзү бастырып атасызбы? Мусакен таппай да делем. Канчага бересиз, ака? Мен албайм, ака, сурагандар болуп калат. Ошомо ушундай малды иштебей калам да мен чечим. Булар ат сатам дейт, булар ат алам дейт. Эрте кайтып калсак тартып коюшубуз керек экен, ака. Эртерээк кайтып калсак тартып коюшубуз керек экен дейт. Кумаш балбан келен ортосунда экен мынакей. Кумаш. Ал Кумаш. Миллион болот. Жакшыбы? Ойбой. Мусакеге келип калган окшойт, Мусакеге. Ойбой, мына кой, Мусакеге кой. Ой, Муса балбанга ашпасын, кой. Ажырап кетти окшойт Мусаке. А, Мусаке окшойт. Айда, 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 Мусаке, айдаң. Айдаң, Мусаке. Муса Нокенден сакалдан болот. Айдаң, Мусаке. Да, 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 палвандар. Камчы менен чабып. Айдаң, айдаң, Мусаке. Бир айлантырыңчы, Мусаке, айдаң. Сыңар али кызынын баласыбы? Мусаке, айдаң. Айдаң, Мусаке. Я, бир айлантырып коюп да Муса палбан. Эмне кылды? Башка бирөөгө ашырып жүрдү. Айдаң, Мусаке, мынияктан болсо эми тартып коелучу, Мусаке. Аттардын болсо аша берет экен да, болмогон. Ана, ана, сорунду Мусаке. Сорунду алды. Жолду кылды окшойт. Тартуудан, тартуудан. Мыякта кайсы балбан? Арал качтыбы, Аралга? Ай, алдыма келип жыгылды го Арал. Ох, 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 ох. Эки тоголонуп кетти го жаныбар. Атты тикелеп кой, атты. Айдарга кой. Арал кой! Арал! Арал! Ондар Мээримбек аканын улагы сонун өтүп атат. Бу жерде аксакалдарга сөз берели эми, каалоо тилек бата дубасын берип койсун эми. Мээримбектин улагы. Мээримбек акага бир бата дуба кылып, жакшы неме кылып коюң эми ага. Амин. Мына ушу балам неме тилеги менен убак берген болсо, тилеген максатына жетсин. Бала чагасы менен тынч болсун. Ойлогон ойлорго, ойлогон максаттарга жетсин. Дайыма ушундай мараканын ичинде ойноп күлүп тынч аман жүрө берсин. Улду болуп кетсин, а? Амин. Улду болуп кетсин эми. Аллахым уул берсин. Амин. Ушу элге окшоп, улак чапкан балдарга окшоп, улак чаба турган палвандардан болсун. Амин, амин, айтканыңыз келсин. Беки бияк акасы, мына Беки. Бир тууган акасыбы? Ягы досу, а? А, мынакей жол. Молодец. Эме үмүт менен берген болсо, ал үмүтүн берсин. Молодец. Бияк сүйлөп койду мен, бияк Беки койду. Кана досу сүйлөйбү же? Акасы бул, акасы. Акасы, а? Акасы сүйлөсүн, эки тең акасы. Мээримбек, эмне тилесең тилегиңе жетет экем. Ушу эмне келин эмне тилесе, кыз болобу, уул болобу, ошон өмүр берсин, ыйман болсун. Мәртебасы бийик, Кудай кааласа, эмди жылы ушул беште жыл. Амин, амин, айтканыңар келсин. Акасы сүйлөп койду. Ушу келген жамааттарга рахмат, а. Жакшы ойноп, жакшы ойноп кетсин, а. Ушу Мээримбек акам бала болуп кетсин. Амин, айтканыңар келсин. Улак сонун болуп атат мынакей. Погода сонун. Ана сага улак мынакей. Асан, сен дагы сүйлөп коесуңбу же? Туугандар, бүгүнкү аламан улакта бир салым жараттык, кудай кааласа. Кумаш балбан. Кумаш балбан, бүгүнкү улак кандай өтүп атат? Сонун болуп атат, а? Торпок кандай экен? Орбу, жеңилби? Бир ашырдың, а? 60-58 менен. Пайын тешип коюптуз. Пайын тешип коюптур. Кашка илип атчабы, эмне болуп атат? Нары бери эле. Кашка илет. Анча жипке салып атчат. Ошол улакта болуп турат. Улакта болуп турат, бирок ошо жерден көтөрүп кашка илип алып чыккандарга эсеп болобу же болбойбу? Маны судья чечет. Судья чечет, а? Өзү негизи кандай шарты? Камсапка салып алып чыккандыгын эсептейт го көбүнчө эле. Жок, кашка илгендики кандай болуп калат? Анысын билбейсиң. А бул кайсы ат бул? Беш чыгачтан Арстан деген экен. Беш чыгачтан Арстан деген. Бая ушул менен чытадыңбы же Мусакенин аты беле ал? Жок, ал Бадыргүнө Төлөнөгөн аты. Сен чытаган атпы? Ооба, Айбек. Чоң бала болуп калсын дейм. Азаматсың, мынакей Кумаш балбан. Төрт баланын атасы болуп. Өө, шеп ат кулук басып. Айбек балбан да экен мынакей. Айбек балбан. Мокен районунун Ленин жол айылынын балбаны, атактуу, белгилүү, танымал балбан Айбек балбан мынакей күрөң кашкат менен экен. Жакшат экен, а жаныбар, а? Жаныбар. Айда Айбек. Элдин алдына чытаң жага. Элдин алдына чытаң Жайбек бер. Чытаң Жайбек. Яшырасың, ояка чыта. Чытаң, чытаң Айбек, чытаң мынакей. Чокурга чытабады да ушунчу. Мынакей келе эми таркап келатат Айбек уже. Бияка жетип келип чытады. Келе башталды кайра. Айбек балбан азамат. Ал, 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 балбан, ал. Айбек балбан экен. Бул дагы Ленин жолдун балбаны. Айбек балбан. Ал, Айбек балбан. Не болду? Кана, кана балбандар. Ат чаба алгандар. Айбек балбан да чыгыптыр мынакей. Айбек балбан. Бул дагы Айбек балбан. Катарынан Айбектерге ачты го арасы. Ташта сорун саямын дейт. Апкеч элдин алдына алып келип урчу балбан. Азаматсың балбан. Айбек балбан, азамат Айбек балбан. Валейкум ассалам, азаматсың Айбек балбан. Таза жерден көтөрдүм ал балбанчы. Улуу кашкаттын сүзгөнүн кара. Жанари. Баяман! Ой, Баяман! Кашкатты карачы, кашкатты дейт. Кайсы балбан, эмне балбан? Охо, нокендиктерге чекеден ашып атат го бүгүн. Айбек балбан алып келип таштады аркасынан. Дагы Айбек алды, кайра Нүкүгө. Нүкүнүн азыр эле 4-чү салымы болсо керек, эгер ушул ашып калса азыр Нүкүгө. 4-чү салым ашат азыр. Ай, Нүкү балбан айткандай эле мынакей. Мындай мүмкүнчүлүктү колдон чыгарбайт Нүкү балбан азаматсың. Айда Нүкү балбан. Башынан алдым, мен нак мен болгон жерден келдим. Айда Нүкү балбан. Мынакей палбан, мынакей Мокендин легенда палбандарынан бири. Нүкү палбандын бүгүн 4-чү салымы. Баяман деген палбан новый. Баяман палбан го. Самурай мененби? Жаныбар. Бая сен минип жүрдүң муну? Ама катуу кечип койду, ама экинчи номер деп атсам, өзүбүздүн балдар экен да бул. Арал сен экен элең, экинчи номерди көк терезе салып атат деп тарттым да бая мен. Бер. Салак самурай талаш экен да бу жерде палбандар, а? Видеого тарттым, андай трюктарды кылбай тургула. Самурай жашы кандай болуп калды, Асан? Экасы. Палбандар талашып минет экен да бу самурайды. Бул кайсы ат? Эгеси жокпу бу аттын? Кана кайсы палбан да? Ойбо, Беки палбан го. Беки палбан. Вай, палбан. Азаматсың, Беки палбан. Беки палбан да келип калды мынакей. Бек, бер, бек. Айда, Беки. Биякта алаксыз калыппыз да, кысталак Беки палбан качканын көрбөй калыппыз. Базар Коргон Колот айылынын атактуу белгилүү палбандарынан бири мынакей. Беки палбан качып калды, туугандар. Беки палбан. Азаматсың, Беки палбан. Кимге ашырып атат? Бирөөгө ашырып берип атыптыр Беки. Азаматсың, Беки палбан. Нүкү палбан кана? Айда палбан. Талгат палбан качып калды. Талгат палбан. Бер, Талгат. Бер. Бербейди, кайра салып алды го. Талгат палбан. Кайра баштан чогултуп берди окшойт. Сал. Талгат палбан. Мынакей бүгүнкү аламан улактын лидери. Нүкү палбан, бияк карап коем. Кандайсың, тынчсыңбы, иштериң болтабы? Улак чабып атасың, палбан. Ооба, жакшы. Бүгүнкү улакта 4-чү салым салдың, а? Акыркысы эчки болду окшойт, а? Эчки 1000 сом. Палбандар, бир эчки 1000 сом. Бүгүнкү улак кандай өтүп атат, палбан? Жакшы болуп атат, мынакей таза. Життеги жок. Життеги жок. Улак жам жакшы кылыптыр. Байлары тешип. Азаматсың, палбан. Кылган эксандар кабыл болсун, палбан. 10 000 айтканың келсин. Ат кимдики? Жалал Абадтан Канек деген экен мына ат, а? Майли, оматыңы берсин, палбан. Палбан ушундай ийгиликтер жаратып жүрө бер, азамат. Бияк Абыл аке гектар гана аке, гектар эмес го бу же гектарбы? Келан ортосундабы? А, жакшы.